Акындарды жаман деп, койчу, кепти бир кайдан табасың? Агарган карада көп жүрсөң да, көзүң бир күн карыгат. Агайындан чет жүрсөң, көңүлүң бир күн тарыгат. Тууганына батпаган душманына жалынат. Болбос жаман арамза, болумсуз ишке малынат. Ханды кудай урар да, калкына жаман кас болот. Байды кудай урар да, дөөлөтүнө мас болот. Кышты кудай урар да, күн жылымдап жаз болот. Эрди кудай урардан, 50 жашта жаш болот. Ак бараңдын кундагын ата албасаң, сунбагын. Эрмин десең, душмандан эки көзүң жумбагын. Өтүп кеткен иш үчүн да өкүнүп, балаң урбагын. Көпкөн жигит көп сүйлөйт, чечен жигит эп сүйлөйт. Билбестерге жыйында бир сүйлөөгө кеп тийбейт. Ким көрүнгөнгө экени ба, ушунукуң өттү дейт. Жөн жүрбөгөн жигиттер көрүнгөндөн тепки жейт. Көз карашың бузулса, көргөн бир адам көптү дейт. Айта албаган сөз үчүн да оозуңду бекер ачпагын. Мактап койгон адамга да оокатыңды чачпагын. Колдон келер иш болсо, коркуп бекер качпагын. Мурунку жаман ишиңди кийинки жерде таштагын. Жолдош болбо коркокко, жүк артпагын торпокко, иш кылдырба чоркокко. Күлүк минсең күйлөнүп, эки жагың каранба. Көрөң бир атка коносуң, койчу, байкап бир калган адамга. Биздин видеобуз соңуна чыкты. Аягына чейин көрүп, колдонгонуңуздар үчүн чоң рахмат. Подписаться кнопкасын басуу менен каналыбызга катталып кетиңиз.